Дагы бир ирет кутман таң, урматтуу биздин телекөрүүчүлөр. Эртең менен ойгонуп, азыр тамактануу үстүндө отурсаңыздар, тамагыңыздар таттуу болсун. Ал эми сиздерге бир күн бою дем күч берүүчү азык бул Жардин кофеси деп биз ар дайым айтып келебиз. Жардин кофеси мыкты таңдын башаты. Ал эми азыркы биздин студиябыздын конокторун биз өзүбүздүн жаңы жылыбызда Нооруз майрамында таба албай калабыз. Себеп дегенде алар ушунчалык ишкерлик менен бирге эле ошол майрамда абдан иштери көп болот десем болот. Ал эми биз утурлай жаңы жылды утурлай чакырдык. Бүгүн бизде конокто Кийиз дүйнө бирикмесинин кызматкерлери Айдай Асангулова, дизайнер, жана дал ушул Кийиз дүйнө бирикмесинин кызматкери Нуржамал Асангулова, элечек боюнча чебер сүрөтчү, жана дал ушул Кийиз дүйнө бирикмесинин кызматкери Асель Кайнарбек кызы долбоордун ассистенти катары бүгүн бизде конокто. Кутман таңыңыздар менен, маанайыңыздар жакшы. Кош келиңиздер, сиздерди көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Маанайыңыздар жакшыбы? Жакшы, рахмат. Жаңы жылга болгон сиздерде даярдык кандай болуп атат? Анткени бизде сиздерди көбүнчө Нооруз майрамында гана мына ушундай костюмдар менен көрүп калсак, биз атайын сиздерди эрте чакырдык. Жаңы жылды мына ушундай костюм менен деле тоссок сонун болот деген сунушту киргизгибиз келип отурат. Ооба, туура айтасыңар. Бүгүнкү таң эртең менен чыксак ушундай сонун апапак болуп кар жаап сонун бороон болот деп ойлойбуз. Бир аз кичине кыйынчылыктар туудурду бияка келгенге. А бирок силер айткандай чындыгында жаңы жылдын алдында сиздерге келип ушул таң шоу программасына келип биз үчүн абдан сыймык болду. Аябай даярданып мана эң жакшы. Сиздерди чыдамсыздык менен күттүк жана сиздер канча жылдан бери эмгектенесиздер? Негизи биз өзүбүз жөн кыздардан эмеспиз. Бардыгы тең баягы илгертен эле кыргыздардын кыздарын баягы узчулукка, кол өнөрчүлүккө абдан көп тарбиялашкан эмеспи. Анан өзүбүз ушул сүрөтчүлүк жагын бүткөнбүз. Окуусун кыздар ошол аралашып канча жылдан бери 2010 жылдан бери башында Мин кыял деген коомдук фонд болчубуз. Жакында гана мына 2017 жылы Кийиз дүйнө коомдук фондуна алмашылды. Алмаштык. Себеби бизди Кийиз дүйнө деп эл тааныгандыктан Кийиз дүйнө коомдук фонду болуп жатабыз. Биз сиздердин костюмдарды карап отурсак чындыгында эле ар бири өзүнчө оригиналдуу жана кийгенге дагы ылайыктуу тигилгенин байкасак болот. Сиздер мына ушул кийим кечелерди тигүүдө кандайдыр бир тарыхый булактарга таянып жасайсыздарбы? Ооба, эми бул долбоордун келип чыгуу себеби дагы жөндөн жөн эмес. 2012-2013 жылдары Кызылтайында Томдо Кийиз дүйнө деген фестиваль өткөзүп, ал жерде кайсы бир бөлүгүбүз боюнча элдин илгерки кийимче кийинтүү болчу. Бирок тилекке каршы ошол учурда нукура илгерки кийим таппай, нукура элечек таппай, анан бизге долбоорго өз чын жүрөгүнөн каалоо тилектерин айткан дизайнер, андан сырткары уз кишилердин кеп кеңешин айтып ушул долбоорго келип жеттик. Азыркы учурда силер туура белгилеп атасыңар, мынакей кыздар кийип турган кийимдердин баардыгы илгерки бычылышта бычылган, ал эми тигиштердин баардыгы тең колго тигилген. Биз бул кийимдерди жасоо менен ушуларды чогултуу менен нукура кыргыз кийимин кыргыз элине көрсөтсөк деген оюбуз бар. Өткөзүп берүү, анан ошонун нукура үлгүсүн көрсөтүү. Ошол эле биздин башыбызда турган элечекти азыр кыздар ар бир өздөрүнүн элечеги жөнүндө айтып бере алат. Булар жөндөн жөн жасалган жок. Биз долбоордун алкагында ошол 2013 жылдан баштап айылдарды кыдырып, апаларды, аталардын маалыматын чогултуп, ошого таянып, тарыхый булактарды, буга чейинки изилденген түрдүү илимий эмгектерге таянып, элдерден сураштырып, ушуга келип жеттик. Байкап отурсак, үчөөңүздөрдүн тең элечегиңиздер үч башка экен. Мисалы, сиздин элечек тууралуу анда маалымат берип өтсөңүз. Ооба, менин элечегим деген түндүк батыш аймагына тиешелүү элечек. Негизинен биз 2017 жылы ушу түндүк батыш аймагын изилдөө боюнча план түзүп алганбыз. Анан изилдөөбүздө деген Талас, Токтогул аймактарында изилдөөбүздү жүргүзгөнбүз. Ошол учурда деген Жумакан деген апабыздын көрсөтүп берген элечеги. Биздин ушу долбоордо бир гана эме учурда ушу бир адам өзүнүн дагы анан кайненесинин дагы элечегин бирдей көрсөтүп бергенчи. Ошо. Сиздин элечегиңиз? Мен кийип турган элечек Көл аймагына тиешелүү, Бугу Орусунун элечеги. Мында ошо изилдөөлөрдүн жыйынтыгында анан ошол апалардан үйрөнгөн элечек. Элечек долбоорунда Бүбүш Романова эненин
айтуусу менен жасалган. Бул айырмачылыгы ошо Бүбүш Романова энебиз кичинекей чагында жалгыз кыз болуп энеси менен эки жакта жүргөн. Анткени энеси абдан уз болгондуктан көп чакырышкан экен ошо элече короогонго. Анан апа ошону аябай эстеп калган да. Эч жаңылбастан бир көрсөтүү менен көрсөтүп берген. Биз ар дайым апабызга ыраазычылыгыбызды айтабыз. Себеби апа муну көрсөтүп бербегенде биз сүрөттөргө гана таянмакпыз да, бул тастыкта берген апа. Сиздердин бүгүн тагынып келген аксессуар, мына ошол шурулар тууралуу дагы маалымат берип өтсөңүз баранда. Байкап тургандай, туура байкадыңар, бул кооздуктардын баардыгы нукура илгерки. Себеби биз ушундай кийимди колго тигип, нукуралуулугуна багыт берип жасагандан кийин, андан кийин жасалма же кийинки кооздуктарды тагынып алсак, кичине биздин концепциябызга да туура келбей калат. Мен сиздин мына ушул кооздуктарыңыз эмне деп аталат? Булар эмне максатта тагынышат негизи? Жана күмүшпү бул? Ооба, биз тагып тургандардын баардыгы тең нукура, илгерки, кызыл маржандар, ак седептер. Булар болсо түймө деп коет, топчулар. Бул топчулар болсо ушул айрыкча көл аймагында көбүрөөк тараган. Бул бир атага тиешелүү топчу экен, чоң энесиникин ушул биздин колубузга сактап жүргөн. Мен ушу атанын эмесин бузбай, мындан атай төшүмүн таап жалгап. А бул серекеси чучу таштарды кайдан таптыңыздар? Эми тилекке каршы ушул эгемендүүлүктү алган жылдан баштап көп нерселердин баардыгы сатылып, жоголуп кеткен. Булар абдан аз кездешет. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып элдерге айтат элем, муну сатпаңыздар, бирин экин элде калса. Себеби бул энеден кызга өтүп келаткан илгерки кооздуктар. Бул маржан деп коет, орусчасы корал. Анан айылда бул Кыргызстандын аймактарында баягы кызыл шуруу деп көп учурда айтышат да. Анан муну болсо илгери бодо малга алмашып алышкан, атайы кызын турмушка узатканда атайы арнап алышкан. Кызыл болсо бул ушул көбөйүү, маржанды тагынуу, бул көбөйүү, жакшылыктарды тилөө менен байланыштырышкан. Эң сонун экен. Сиз болсо киз дүйнө бирикмесинде сүрөтчү болуп эмгектенет экенсиз. Нуржамал сүрөтчү. Сиздин функцияңыз, сиз эмнени тартасыз дегендей билгибиз келип отурат. Негизинен ошо биз жогоруда айтылып өтпөдүбү, концепция боюнча мисалы үчүн илгерки ыкмада салттуу ыкмадагы бычып тигебиз деп ошол нерсени улантып жана могу биз кийип турган элечектин дагы 13 түрү бар, ар кайсы аймакка тиешелүү ошол элечектердин баардык түрүн ороюм мен. Биз мактана кетчү нерсе Нуржамалдын сөзүн алай. Ошол 2017 жыл биздин долбоор үчүн абдан ийгиликтүү жылдардан болду. Аябай жакшы маалыматтарды таптык жана ошол Талас областында ошол баягы жергиликтүү эл менен биргеликте ошол элечектерди ородук. 86 элечек ороп ушул нукуранын нерсени элдерге атайы ороп көрсөтүп бердик. Алар да өздөрү менен маалыматтар менен бөлүштү. Анан жакында гана декабрь айында ошол 13 түр элечек дегенибиз бул 13 түр элечекти тастыктап ошол ар бир апанын маалыматына таянып жасалган элечектердин түрүн азыркы учурда Нооруз майрамына даярдайбыз деп пландап атасыз. Пландап жатабыз. Ал эми мынакей биздин столдун үстүндө дагы бир материал турат. Бул эмне болгон материал? Баягы бизди баягы чакырганда көп сурашат эмеспи? Элечекти эметпешпейт да, баягы ушунун баары кездемеби деп жана биз бул кездемени көрсөтө элек. Далил катары. Далил катары алып алганбыз. Биз кийип турган элечектердин баары тең нукура. Ар биринин өзүнүн маалыматчысы бар. Жөндөн жөн жасалган эмес. Эч кандай картон, синтетика, эч нерсе жок. Баардыгы тең. Мисалга алсак, бир элечекти сиз канча убакыт оройсуз? Сиздин башыңызда кийип турган элечек. Канча убакыт ороодуңар кыздар? Негизи деген көлөмдүү жакшы элечекти баштан аяк 2 сааттан ашык убакыт оролот да. Анан баягы көп ороп жүрүп, анан эрте дагы ороп калабыз, баягы кол көнүп калгандыктан. Айдай жээнин башындагы элечек 1,5 саат оролгонбу? Бул жерде канча метр? 30 метр. Бүгүн оролдук. 30 метр. Эртең менен? Жок, бүгүн оролгон жокпуз. Буга чейин оролгон. Кол көнүп калган үчүн да. А негизи муну илгери бүктөп, таптап, анан үтүк жок болчу да. Аны үтүктөп кол менен анан көп убакыт алчу экен да. Негизи бул даярдыктарын эсептегенде 1,5 саат. Даярдыктар менен кошо жарым күн
Жок эми элечектин түрүнөн дагы болот. Түрүнөн дагы. Кээде болот, мисалы үчүн Ашел кийип отурган элечек жана Жумакан апа деп атпайбы? Майданкүл апага дагы маалыматы бар бул жерде Дайыр апабыздын. Себеби айырмачылыгын карасаңар, эг ал майдан экөө кетип жатат. Бул ошол Талас областынын Кара Бура районунда тиешелүү ары өйдөрөк жагындагы Көксай, Шекер айыл тарабындагы кездешкен элечек. Анан бунун оролушу дагы бат болот да баягы. Мындай болуп аябай тизип оролбойт. Бул канча убакыт ошондо? Бул жарым саат. Кол көнөлөктөр үчүн жарым саат, бир саатка чейин болот. Баягы формасын чыгарыш үчүн дагы бир топ убакыт кетет. Эми көнүп калгандар үчүн 15 мүнөт, 20 мүнөттөй убакыт кетет. Ошондо канча метр кездим элетти? Менин азыр башымда 18 метр кездим бар. 30 метр. Эки 30. 30. Менде 17 метр. Эң санын. Бул Аселдин элечегинде эң кызыктуусу бул илгери апалар өзүнө өзү ороогон. Эң санын. Жаңы жылды мына ушундай биздин өзүбүздүн улуттук кийим кечебиз менен кийип тоссок кандай гана керемет. Чындыгында биздин телекөрүүчүлөрдүн жалпысына дагы чакырык, кийиз дүйнө бирикмеси менен чакырык жасайбыз. Бүгүн бизде конокто. Ооба, бүгүн бизде конокто Айдай Асангулова, дизайнер жана кийиз дүйнө бирикмесинин кызматкери, Асель Кайнарбек кызы, долбоордун ассистенти жана Нуржамал Асангулова элечек боюнча чебер жана дал ушул кийиз дүйнө бирикмесинин кызматкерлери болду. Рахмат сиздерге эжелер. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз жана ар дайым жаңы жаңылыктар менен, жаңы изилдөөлөр менен бизге келип, биздин элибизди кубандырып туруңуздар. Дагы бир ирет жаңы жылыңыздар менен. Сиздердин да жаңы жылыңыздар менен. Рахмат, бирге болсун. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, жаңы жылда керек болсо улуттук кийим менен тоссоңуз дагы болот. Андыктан бизге кененирээк маалымат беришти, биздин эфир улан өрөт, биз менен бирге болуңуз.